Сакал коюу чынында пайгамбардын сүннөтү, эзелтеден келаткан эркектердин милдети. Сакал койсоң, жок болот оорулардын илдети. Сакал болсо, албетте, пайгамбарга окшошот эркектердин сүрөтү. Сакалдарды коелу, анткени биз, туугандар, пайгамбардын үммөтү. Аллахка башын ийбеген, пайгамбарды сүйбөгөн, ислам динин билбеген, жаман сөздү сүйлөгөн илимсиз кээ бир адамдар сакалчанды көрүшсө, жардырат деп ойлошот. Бул сакалчан балеге калтырат деп ойлошот. Сакалчанды кээ бири вахабиз деп ойлошот, жаныбызга келгенде качабыз деп ойлошот. Мындай ойлоп жүргөндөр туура эмес болжошот. Бир сөздү айтсам аларга, балким, оюн оңдошот. Айтаар сөзүм ушундай, калбагыла түшүнбөй. Тарыхты карап көрсөңүз, таамай көңүл бөлсөңүз, жалпы журтту барктаган, жоодон элди сактаган баатырдын баары сакалчан, жеңи жок калык Токтогул, акындын баары сакалчан, Байтик Шабдан Алымбек датканын баары сакалчан, Курманжан датка энеден башканын баары сакалчан, Куран менен хадиске амал кылган өзгөчө уламалар сакалчан, элди динге чакырган кудамалар сакалчан, Толстой, Пушкин, Лермонтов жазуучулар сакалчан, Ибн Сина, Архимед, Менделеев, Ньютон окумуштуулар сакалчан, акылдары иштеген укмуштуулар сакалчан, Кристофор Колумб, Веспуччин геологдор сакалчан, Чарльз Дарвин сыяктуу биологдор сакалчан, элдин баарын алдаган, адатынан калбаган Аяз ата сакалчан, токойдо баарын башкарган арыстан деп аталган жырткычтар дагы сакалчан, астроном, альпинист, учкучтар дагы сакалчан, биздин доорго чейинки Аллахты сүйгөн ыймандуу башчынын баары сакалчан, адеби иши жагынан жакшынын баары сакалчан, профессор, инженер, актерлор дагы сакалчан, Мухаммад Али, Майк Тайсон, боксерлор дагы сакалчан, Аллахты, анын элчисин сүйгөндүн баары сакалчан, адамзатка пайдасы тийгендин баары сакалчан. Ошондуктан, туугандар, келме айтып оболу, намаз окуп, беш убак Аллахка жакын бололу. Цивилизация баарынан сүннөт турат жогору. Ислам динин үйрөнүп, жамандыкты жоелу, пайгамбарга окшошуп, сакалдарды коелу, эй.